речи кесекташтын арасынан өтүп кетет да. Фильтрация өтөт. Жаз кырбап аткадач. Жок, биз 30% кетип атат, э? Көл пайда болуп турган үстүндө. Жакшы нормалар бар. Сүрөтүн көрдү. Жок, мага сервис ам кече кирип кеткен. Контакт бардым ага ар жагын. А эми схеманы кайда гана түшүрөбүз? Улан. Бул мына түшкөн жок. Айдай, айдай. Асып жол. Биз мына жерде турабыз го. Асып мен план менен салынып турган жол бол. Мына жерде көл болуп калды. Көл болот экен. Ошон үчүн көл болбосо, мына жерден кирип чыга турат да. Ну, значит, дальше көлдү айланыш керек эмес. Ну, запас менен алыш керек да. Бирок мул ташты карап көрсө, бул брикширован порода экен. А основа рыхлый. Карабайсызбы? Ну, асты рыхлый экен, а үстү таш экен, брикированный. Ошол үчүн бирок бул деле Кудайдын буйругу эле. Эми баары бир эге түшө турган тоо болгондо күн жылуу да түшкөн жакшы болду. Муну да Кудай тоо деп атат, азыр түшкөн. Кысымда түшсө, а то жанагы декабрь, январда түшсө, шилдеде эмне кыла алат? Сен эми Абдыраш мындай кылсаңар, асыл тиз чоң көрүнөт. Калган баарын атасы. Чоң канализациясы. Биз өтүп алсаңыз, нарынга атпашы бүт айттык, бүгүн канализация машинанын баарын жөө. Тоо жиберилди. Азыр мен ушактан келдим. Жол ачылганча. Машинанын баары бүтөт. Жүктөлгөн бир 30 машина калды. Нарын машина турбады. 6 эле машина келди. 6 машина. 6 эле машина келди. Жок, 6 эле. Өчөтөн бери 6 эле машина келди. Хорошо. Күчтөйбүз аларды. Күчтөйбүз. Күчтөп, өктөп машинанын баарын жибербесек, сиз билесиз да, туруп кичине соңунда атат. Азыр как раз тияктын бүтүрүп коюп жол ачылган бияка куруп алат. 2 миллион кубта түштү. Бүгүнкү күндө 3 ведомствонун аракет кылып атабыз. Бул Минтранс, МЧС, анан биз менен жетектеген ведомство ГКП. Ошон биз тараптан Каракечеден 2 бульдозер үстү жагынан коюп бердик. Минтранс өзүңөр көргөндөй 2 экскаватор иштеп атат. 100 метрде жол салынды. Жалпысы салына турган жол 3.2 километр болуп калат. Буюрса бул бир жума 10 күндүн ичинде бүтөт. Бирок коркунучтар бар, өзүңөр билгендей. Үстү жагынан суу толуп атат. Ошол маселени да карап көрүш керекпиз. Эми буюрса азыр Сөңкөл менен альтернативдүү жолду азыр оңдоп туруп, мен транс менен. Ошол жагын 3 район Актала, Нарын, Ат башы толу менен көмүр менен камсыз кылабыз. Жол ачылгандан кийин толугу менен ТЭЦ Бишкектин ТЭЦине көмүрдү жеткиребиз. Эми планы карап көрсөк, ыстык пландын график менен июнь менен 5000 тонна ашык менен ТЭЦке жеткирилди. Августта 10000 тонна ашык менен жеткирилди. Буюрса 10 күн 2 жума жол ачылып калса, биз графикти үзгүлтүз, уплотнить этип туруп, баягы токтомду ыстык даярдык боюнча толугу менен аткарабыз. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей ошол жер кыртышы бул тоо кулап жолдун баары бөгөп калды. Бизге азыр эң керектүү бул кышка даярдык көмүр тартуу маселесине оорчулук жаралып атат. Азыр эми биз ушундай деп азыр кечээ да комиссия келген, мына бүгүн дагы азыр тиешелүү министрликтерден келип комиссия карап атат. Мына жолду салуубуз транспорт министрлигине милдеттендирилди. Ошол аркой күнгөй бет менен 3 километрден ашыгыраак жер экен. Ошол жерге ошол жолду салып бүткөрүү боюнча. Бул эми тез аранын ичинде бүтүш керек. Биз ага күтпөстөн ошол КП Каракечеде даяр көмүрлөр бар экен. Мына ошол көмүрдү биз Молдонун бери менен через Сөңкөл ошол Нарын областынын бюджеттик мекемелерине тартууну тездетип тез арада алып алышыбыз керек. Себеби бияк ачылганга чейин бизде мүмкүнчүлүк болуп атат. Ушул Нарындын областы боюнча жалпы 98000 тонна көмүр тартышыбыз керек. Анын 75000 элге тартылат. Калган ошол биринчи кезекте биз бюджеттик мекемелерди ошол мектептерди, больницаларды, фабтарды жана бала бакчаларды эртерээк тартып жеткирип алышыбыз керек. Анан андан кийин анан элге тартууну уюштурушубуз керек. Бул жерде ушундай акыбал түшүлүп атат. Эми жолду карап отурбай биз ошол жумуштарды жасашыбыз керек. Ал эми Кочкор району менен Жумгала району мынакей биякта ошол Шарбон жана Ак жол көмүр ишканалары бар. Мына ошолордон бюджеттик мекемелерге кайра договорлор түшүрүү сыяктан да тартуу мүмкүнчүлүктөрү болуп атат.
Şul işlerde biz tez arada oluşturursunuz gerek. Hazır en birinci millet şu yolu tezletip münaki atayın hükümet tarafından Premier Ministerin buyruğu çıktı. Gözümölde oturup atat münaki şu yol ministerliğine milletlendirip MCS ministerliği arkalı şu cumhurları cazı olup atat. Biz bunu yerinde gözümölde tez arada şu teknikalarda göğeçiyoruz gerek. Hazır münaki dört teknika başlattır cumhurdu. Ödeyecekten iki buldozer de atat. Hazır bir yaktan iki ekskavatör başlattı atat. Buldozer de münaki gömür iş kanalları veri attır. Hazır biz bunu küçültüp dağı mümkünçlüklerde karab kayaktan dağı teknika buldozerlerde alsak olup ekskavatörlerde alsak olup bunu şunlarda tezletip jet kuruyacağın anan işte tez arada şu yolda şu cumhurların cümüşsüz gerek. Учурда деле мынакей көрүп жаткандай, тоодон дагы деле көчкү түшүп жатат.